Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Кирип келген Рамазан айы куттуу болсун! Туткан орозоңуздарды Аллах Таала кабыл кылган болсун. Мен адвокат Токтосунов Эрланбек Сапарбекович. Россия Федерациясында мекендештерге юридикалык көмөк көрсөтүп жүрөбүз. Азыркы мезгилдеги оор кырдаалга байланыштуу Россия Федерациясындагы кайрымдуу мигрант фондун ачууну чечтик. Кайрымдуу фондубуздун негизги багыты ооруп жаткан, оор кырдаалга кабыл болгон биздин мекендештерге Аллах Тааланын ыраазычылыгы үчүн жардам берүү. Ошондуктан кайдыгер карабаган чыгаан инсандарыбызды кайрымдуулук фондубуз аркылуу мекендештерибизге Аллах Тааланын ыраазычылыгы үчүн жардам берүүнү суранабыз. Ошондой эле ооруп жаткан, абалы оор инсандар болсо, биздин фондубузга кайрылсаңыздар болот. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва.